эки миң жыйырма биринчи жылдын жыйырма сегизинчи ноябрына дайындалган жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого даярдыктын алкагында мобилдик топтор чет өлкөдөгү кыргызстандыктарга маалымат берүү боюнча ишин улантууда белгилей кетсек мобилдик топтор буга чейин кыргыз республикасынын чегинен тышкары жүргөн тагыраагкы айтканда россия федерациясынын москва санкт петербург тюмень самара томск казань шаарларында италиянын рим жана каляри шаарларында туркиянын стамбул жана анталия шаарларында шайлоочулар үчүн маалымдоо иштерин жүргүзүшкөн мобилдик топтордун иштөө убактысына ылайык эки миң жыйырма биринчи жылдын он жетинчи октябрына чейин орусиянын хабаровск краснодар сыяктуу шаарларында ошондой эле америка кошмо штаттарынын нью йорк жана чикаго шаарларында кыргыз республикасынын жарандары арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүүнү улантат кошумчалай турган нерсе мобилдик топтор алдыдаы парламенттик шайлоону уюштуруу малыбаттық маалыматтык іштерін жүргіз жүргүзүшөт анын ичинде жарандардың шайлоочулардын тизмесине кіргізу, чет өлкөлөрдөгү шайлоо участкаларынын даректерін саны паспортторду алмаштыру жарандардың консулдық есепке алу, биометрикалык маалыматтарды жана жарандардың электрондық санарип қолтамғаларын тамгаларын жана башқа суроолор боюнча жооп Бүгін күнде 29 тогуз чет 58 элүү сегиз шайлоо участогу түзүлгөн ошондой эле расмий сайтында чет өлкөдө добыш беру бөлүмүндө дареги жана байланыш маалыматы жазылган чет өлкөдөгү шайлы участкаларынын тизмеси жайгаштырылган эске сала кетчү нерсе чет өлкөдөгү шайлоочулардын тизмесине киргизилген кыргыз республикасынын жарандары эки миң жыйырма биринчи жылдын он экинчи ноябрына чейин кошуп алганда шайлоочулардын тизмесине кирүү үчүн тийиштүү участкалар шайлоо комиссиясына кайрылууга укуктуу